Мен айылдан, ушундай айылдан чоңойгонмун. Суу тарттырып, көчөгө шагыл төктүрүп, күнүмдүк социальный вопросторду, маселелерди чечип, депутат болуп келатабыз ушул маалга чейин, 30 жылдан. Мен ошолордун катарындагы бир баламын. Бирок аны менен болбойт экенин түшүнүшүбүз керек экен. Чечим чыгарыш керек. Чечим чыгарганга менин түшүнүгүм жетти. Менин колуман келбешин мен түшүндүм. Заманбап билим алган балдар, ошол жерге биз жеткизип койсок, ушулар жеңил мыйзамдарды, жеңил жашоону жеңилдетип туруп, элге бийликти кайтарып берет. Бир болду тандаганымдын себеби, 97% жаңы жүздөр, жаштар экен. Анан булардын лидери Алтынбек Сулайманов жүрөгүндө жаны бар, тынчтыкка, немеге, ачуу чындыкка чын, мындай чын дилинен караган, унчукпай калбаган, жүрөгүндө жалы бар бала. Жаштарды бириктирип, келечекте жаштардын келечеги деп тандаган үчүн ушу Бир бол партиясын тандадым. Бир бол, номер 13.